Assalamu alaikum Rız elim. Ушул видеону тарткым келди. Переоборудование. Кыргызча айтканда кошумча жабдык. Баарыбызга билгендей, любой машина заводдон чыгат. Заводдон чыгып өзүнүн состояниясы бар да. Ошо заводдон тышкары башкача кошумча жабдык койгон уже переоборудование. Ага разрешение керек. Разрешениесиз бул нарушение болот. Мисалы алсак, могул машина жип бунасында Toyota экен. Мисалы бамперлери железный, темир. Заводдон темир чыкпайт мындайчы. Грузовой эле чыкпаса бул жеңил машина болбойт. Мунун разрешениеси болуш керек. Фаралары уруксат эле. Лебедкага разрешение болуш керек. Андан кийин дагы айта кетсек, родной мисалы бул жапызыраак болсо, муну бийиктетип көтөргөнгө разрешение керек. Багаж установка туруп багажына разрешение керек. Дагы эмне? То есть заводдон башкача кылып уже кошумча орнотулса, уже бул разрешение керек. Разрешениеси жок болбойт да. То есть бул переоборудование, то есть установка элемент усиливающий жесткость деп коет да. Ичинде мисал үчүн айрыкча грузовойлордо бир местасы, мисал техпаспортто 10 место болуп турса, 9 место болуп бирөөнү алып койсоң да нарушение. Же болбосо 10 место болуп туруп бир место кошуп койсоң да нарушение да. То есть техпаспортунда канчалык место болсо, ошончо место болуш керек. Ошолор переоборудование кирет. Анан дагы айрыкча машиналарда фаркоп бол. Кээ бир машиналарда фаркоп заводской болуп чыгат да. Анан кээ бир машиналарда жок, машиналарда атайын жазатып фаркоп коюшат, ошого разрешение керек. Болбосо бул переоборудование кирет да. Заводдон чыкпаган нерсенин уже кошумча орнотулган нерселер, булар переоборудование кирет. Кошумча жабдыктар. Жана ошондой эле любой нерсе. Порог болобу, бампер болобу. Бирок переоборудование өзү негизи усиливающий жесткость болгондон кийин темирден башкача айтканда катуу металлдан жасалган нерселер переоборудование керек. Мисалы үчүн бамперди тюнинг кылып, пластмассаны башкача алуу кирбейт. Именно ошо катуу нерселер. Порогдогулар өйдө көтөрсөң машинаны, өйдө түшүрүп алсаң дагы ошол болбойт. Заводдон башкача кылган чыгарган болбойт да, кыскасы. Comic Crime Underground Яу, 2 на 2 рекордс. Войдода. А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось. Всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином. Представьте, браты, что есть стены у дельфина. Коридоры длинные, окна, решетка, лепнина. И люди спинами кверху, ну как дельфины в вечном плавании. Злодеяния злые, там не принято считать дни, считать годы. И нет звонка второго вестника свободы. Там поломаются самые дерзкие грешники мерзкие, у которых слезы все пресные. Там дни все будни, там в крови все руки. И не уйти оттуда, как на подводном судне
утащит тебя вглубь соль илецких глубин. Единственный в мире злой черный дельфин. Фонтанчик с дельфином, вся жизнь тебя мимо. Здесь клеймом мечены, приговоренные пожизненно. И если в наказании сила ведь не будет за стенами теми покоя с миром, пока журчит вода в фонтане с дельфином, пока журчит вода в фонтане с дельфином, фонтане с дельфином, фонтане с дельфином. Я секте в каранте граунд. А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином. Представьте, браты, что есть стены у дельфина, коридоры длинные, окна, решетка, лепнина. И люди спинами кверху, ну как дельфины в вечном плавании. За деяния злые там не принято считать дни, считать годы. И нет звонка второго вестника свободы. Там поломаются самые дерзкие грешники мерзкие, у которых слезы все пресные. Там дни все будние, там в крови все руки. И не уйти оттуда, как на подводном судне. Утащит тебя вглубь соль илецких глубин. Единственный